Eli jurtka, sol kızmat kılgandarga, jan soyuş bergenderge, çın diliden jananday soğup üçün dep çıkarıp bergen baldarga, Abdijamil Nasirov Kırgızstan'ın Jaŋayıl kıymılının Karajıgaç ayılındagı lideri. Ayıl turgundarının başın biriktirip, aşar menen jergiliktüü köygöйлөрдү чечүү үчүн Кореянын ыкмаларында көрүп келген. Аймактагы 4 айылдын 4000 гектардан ашык эгин талаасы тоону ашып барган жайда болгондуктан жол маселеси көп түйшүктүү болчу. Жөн жатпайын деп тоону ашып өтүүгө 7 чакырым жолду элге ишенип эле баштаган. Бардыгын эле көйгөй жаратып келген. Себеби Мына тескейден салынып калган учурунда ал деле жакшы ниетте салынды, ал жол деле 30 жыл кызмат кылды. Бирок убагында эгин эккен убагында чыга албай каласын да. Ошол маалда жан жап калат, кар жаап калат, ылай болуп калат, сары топакта. Анан эгин кечигип калат. Эгер машина чыккан болсо, жаган жагандан кийин түшө албай калат, түшкөн болсо кайра чыга албай калат. Ушундай көйгөйлөр болгон да. Анан күнгөйдөн салабыз, салабыз деп көп айтылып жүрдү. Бирок эч эле бир жүзөгө ашырылган эмес да. Эми элдин көйгөйү, менин көйгөйүм да. Ошондуктан мен ушуга киришип, анан эми башталганга чейин ишениш кыйын болот экен да. Мындай көп кантип болот эле, кыйын, расход көп деп, чындыгында эми расход көп болот. Анан тобокел кылып баштадык. Элди уюштуруп ири ишти баштоого алып чыгуу да оңой эмес. Ага карабай илгертеден ашарык мас менен көйгөйлөрдү чечип келген аксакалдарды ынандырып, элден колдоо таба алган демилгечи тобокел деп ишти баштап, акыркы ашарын өткөрүп жатат. Ашар менен бүткөн үчүн каржылык чыгым да адистердин божомолунан кыйла аз сарпталган. Бардык иштер ашар жол менен бүтүп келген да илгерчи. Колот-колотто сай-сайда кеңешип туруп эле аксакалдар менен бүтүрүп жүргөн да. Ошол Жаңайылдын ыкмасы кудуу ошол да. Элдерди ойготуп, өзүңөр кылбасаңар күтүп, кимди күтүп атасыңар? Мамлекет кылып берет деп атасыңарбы, айыл өкмөт кылып берет деп атасыңарбы? Качанга чейин күтөсүңөр? Канча күттүңөр, канча күтөсүңөр дагы? Вопрос. 4500 гектардай жер бар да бул жактачы. Коңшулаш айыл өкмөттөрдө бар да. Эми мына коңшулаш айыл өкмөттөр дагы ушул жолду колдонсо болот да. Мурда комбайн чыгарыш проблема да, айланып келиш керек да башка жактанчы. Азыр эми комбайн да чыгат, мына өзүң көрдүң, грейдер да чыкты. Грейдер чыккан жерден комбайн сөз чыгат. Мына КАМАЗдар каттай турган болуп калды. Наркы жолдон, эски жолдон өзүң көрүп, ал жерден каттай албайт. Арзан бүттү. Бир специалисттер келип калды, орустарчы. Анан алар жол салып жүргөн экен да. Мен сурадым, мына горный дорога, ушул жолду канчага бүттүрсө болот дедим. Сеники бир 7 миллион, 8 миллион бир километрге болсо керек деп айтты да. Бирок сураган жок, канча кылдың депчи. Анан мен ичимде эсепте олтурам да. Анан бирөөгө айтсаң ишенбей турган эле сумма да, 2,5 миллион менен бүттү да. Түшүмдү талаптагыдай алуу үчүн жолдун көйгөйү жергиликтүүлөрдү кыйнап эле келген экен. Маселе чечилет деп ынанган эл да четте карап турбай, колдоо барын берип, кара жумушка чогула калып, ар тараптан дилгир боло алган. Бул жолдун негизги мааниси мына өзүңөр көрүп тургандай тетиги жолдо мына сары топурак. Бул жерден жамгыртал жалган мезгилде чыга албайбыз, кышында чыга албайбыз. Бул мындайча айтканда мына эгинден кийин калабыз. Тамашанын үстүндө биз чөп дудай сепкен мезгилде неме техника чыга албайт дагы жана мына жол курулганга чейин мезгил өтүп кетет. Бул жолдун эң негизги немеси пайдасы. Мына жол менен чыгып туруп ушул мына кар кетеринин аркасынан эгин эксек данга жана түшүмдү убагында эгип калганга чоң жардам болот. Эл өтө жакшы колдоду. Мына жерге келгенде малдарын алып келип берип жатты, ушул колунан келгенче акчаларын берип жатты. Кыргызстандын Жаңайыл кыймылы 2010 жылы уюшулуп, эл жерлеринде көтөрүлгөн демилгелерди колдоого алып келет. Каржылык колдоо көпчүлүк учурда Кыргызстандын ичинен эле ишкерлер, каражаты жетишерлик жарандардан топтолот. Ишке ашчу долбоолордун эң зарыл чыгымы колдоого алынып, негизги жумуш ашар ыкмасында жамааттарды уюштуруу менен жүрөт. Азыркы шартка байланыштуу экономикалык биздин мамлекеттин бюджетине караштуу биз ойлойбуз, ушул ыңгайлуу бир жол деп ашар десе эле ойлошот, кетмен лопатка көтөрүп чыгыш керек. Жок, бул жерде ошол специалисттер деле өзүнүн чын дилинен ошол айылына жардам берейин деген специалисттер өздөрү келип деле
жана айлык майнасын сурабай эле өздөрүн салым кошуп келетат. Билимин, тажрыйбасы менен бөлүшүп. Анан элдер дагы өзүнүн акчалай салымын кошуп атат. Чет сыртта жүргөн мигранттар жардам берип атат. Майдан айыл аймагындагы тоону ашып өткөн таш жол үчүн жергиликтүүлөрдүн жигердүү аракети ар тараптан колдоого алынган. Негизги максат жамааттар арасында биримдик менен чогулуп, көйгөйлөрдү чечүүгө үгүттөө болгон. Кара жыгачтыктар ар бир ашардан калбай, катышып, максатты чогуу ишке ашырып, ушуну менен токтоп калбай, башка иштерге да коркпой кол ура берсек болот деп турушат. Жеңиш Айдаров, Азаттык, Баткен. 20, 20.